Кутман күнүңүздөр менен достор. Биздин эң жакынкы кошунабыз Казакстанда жакында негизги мыйзамына, конституциясына өзгөртүүлөрдү киргизүү күтүлүүдө. Аябай маанилүү чоң өзгөрүүлөр кириши толугу менен ыктымал. Бирок сиздер менен бүгүн мен орус тилине караштуу текст кандай өзгөрүп жатат, ошону талдап өтсөк деп чечим кабыл алдым. Эмнеге дегенде бул маселе баардыгыбыз үчүн кызыктуу. Бирок сөздүн башында айтып кетер нерсе, эксперттердин айтуусу боюнча бул майда өзгөртүү, башка чоң олуттуу өзгөртүүлөрдөн көңүлдү буруп кетүү үчүн жазылган деп айтышат. Бирок мен бул ойго толугу менен кошула албаймын. Тил маселеси дайыма орчундуу болгон үчүн майда өзгөртүү келечекте абдан чоң күтүлгөн же күтүлбөгөн майнапка алып келиши мүмкүн. Эмне өзгөрүп жатат? Учурдагы конституцияда орус тили ресми түрдө казак тили менен тең колдонулады деп жазылган. Сунушталып жаткан өзгөрүүдө болсо казак тили менен катар орус тили ресми түрдө колдонулады деп өзгөртүлгөн. Кыскача айтканда, орус тилди колдонуп айтсак, мурда наравне деп турган жер азыр наряду деп өзгөртүлүүдө. Бул эмне үчүн маанилүү? Бир караганда бул майда өзгөрүү сыяктуу сезилиши мүмкүн, бирок чындыгында бул укуктук жактан абдан олуттуу кадам. Тең колдонулат деген сөз толук тең укукту билдирет. Бул орус тили мамлекеттик тил менен бирдей деңгээлде колдонулат дегенди түшүндүрөт. Башкача айтканда, мамлекеттик органдарда, сотто, мыйзамдарда, билим берүүдө, больницаларда тең колдонулат казак тили менен, катар колдонулат деген формулировка башкача маанини берет. Бул тилди мамлекеттик тил менен чогуу колдонууга уруксат бар, бирок анын конституциялык тең макамы жок дегенди билдирет. Жана келечекте бул тилди колдонууну өзгөртүү үчүн конституцияны өзгөртпөй эле башка мыйзамдар менен регуляция кылса болот дегенди билдирет. Эң жөнөкөй мисал менен бул эки сөздүн маанисин түшүндүрүп кеткен аракет кылайын. Элестетиңиздер, эки адам бир үйдө жашайт. Тең деген сөздү карап өтөлү. Экөө тең үйдүн толук ээси болот. Экөө тең каалаган бөлмөнү колдоно алат. Эрежелерди өзгөртүү үчүн экөөнүн тең макулдугу керек. Бирөөнү экинчисинен төмөн коюуга болбойт. Катар колдонулат дегенде үйдүн бир гана ээси болот. Экинчиси үйдө жашоого уруксаты бар. Ал жашай алат, сүйлөй алат, башка кыймыл аракеттерди кыла алат, бирок эрежелерди өзү чече албайт. Каалаган учурда шарттар өзгөрүлүшү мүмкүн. Бул өзгөртүү эмнеге алып келиши мүмкүн? Орус тилине тыюу салынбайт, бирок аны колдонуу чөйрөсү мындан ары кадимки мыйзам аркылуу жөнгө салынат. Демек, келечекте мектептерде, расмий кагаздарда, мамлекеттик кызматтарда орус тилин ролу баскычтап өзгөрүшү мүмкүн. Азыркы учурда баардык мамлекеттик ишканалар орус тилин иштетүү үчүн шарттарды түзүп бериши абзел. Мисалга айтсак, котормочуларды даярдоо, орус тилинде иш кагаздарды кабыл алуу, сот жана администрацияларда тилди колдонуу, билим берүүдө орус тилинде сабак берүү, мамлекеттик сайттар жана маалыматтык порталдарда контенттерди казак жана орус тилинде берүү. Бирок мыйзам өзгөрсө, бул шарттар өзгөрүлөт жана ар кандай токтом, указ жана башка нормативдүү актылар аркылуу чечилип калат. Демек, мындан кийин орус тилинин көлөмү жана колдонуу шарттары айлана чөйрөдөгү экономикалык жана саясий абалга байланыштуу болуп калат. Мисалга, Россия менен байланыштары начарлап баратса, орус тилине жөнөкөй эле закондорду өзгөртүү аркылуу басым жасалышы мүмкүн. Же тескерисинче, Россия менен жакшы мамилелер болсо, орус тилинин статусу дагы казак коомунда күчөйүп башташы мүмкүн. Бул менин өзүмдүн жекече оюм. Сиздер болсо өз пикириңиз менен комментарийлерде бөлүшүп кетсеңиздер болот. Каналга лайк басып каттала кетиңиз. Көрүшкөнчө.